Assalamu alaikum урматтуу мекендештер, кадырман кыргыз элим, ардактуу замандаштар, сак саламатсыздарбы? Мен силерге бул чыгарылышта Баткен шаарынан сатыла турган үйдү көрсөтөм. Жакшылап көңүл буруп, назар салып туруңуздар. Сиздерге бул сатыла турган үйдүн дарегини көрсөтүп берейин. Мен турган көчө, силер көрүп турган эки сторонный көчө бул Исхак Разаков көчөсү. Баткен шаарында жайгашкан. Бул жерде мынакей бул Исхак Разаков көчөсү менен мындан түз чыгып барса Баткен шаарынын борборундагы айлампага чыгып барат. Аралыгы 600-700 метр эле басса айлампага чыгып барат. Бул жерден 300 метр чыгып барса областтык ооруканага чыгып барат. Андан бери карап келгенде жолдун катарында дүкөндөр, ооруканадан бир аз ылдый түшкөндө Айылбактан түз эле келесиздер. Бул жол менен түз кете турган болсо Баткен шаарынын РТС Базар башы кварталын көздөй, андан ары Кызыл Бел, Карабак айылдарын көздөй чыгып кетесиздер. Дал ушул жерде сатыла турган үйдү силерге көрсөтүп кетейин. Мынакей жолдун оң тарабында турган ушул силер көрүп турган үй сатка коюлду. Исхак Разаков көчөсүндөгү номер 40 даректе жашаган жайгашкан ушул үй сатылат. Жанында мынакей бизнеске ылайыктуу дүкөндөр да бар экен. Сиздерди кызыктырган суроолорго үйдүн ээсинен кенен жооп алып берейин. Мен азыр үйгө кирейин. Бисмиллахиррахманиррахим. Мынакей көрдүңүздөр. Дарбазадан киргенде эле мына жер атайын ушундай болуп тосулган. Бул жерде арка кылууну көздөсө керек ээси. Ээси менин жанымда. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз? Денсаулыгыңыз жакшыбы? Алхамдулилlah, өзүңүздөр. Жакшысызбы? Так, үйдү сатка койдуңуз. Ооба, иншалла сатышка койдук. Так. Жүрүңүз эми мага бир башынан түшүндүрүңүзчү. Кайсыл үй сатылат? Бул тарабы сатылабы же бул үй сатылабы? Мага бир сыйра көрсөтүп бериңиз, Ушул үйдүн сол тарабы сатылат. Үйдүн сол тарабы. Демек, мына биз көрүп турган мына ушул үй сатылат. Ооба. Айтсаңыз, бул жер аянты жалпы канча сотук өзү? Бул жер аянты сатыла турган жер 4 сотук, ашуу менен. Сатыла турган 4 сотук. 4 сотук. 17,5 24,5. 17,5 24,5. Демек сиз бул чоң огороддун жарымын сатасыз. Ооба. Жарымын сатасыз, мынакей. 4 сотук экен, ушул дарактан бул тарабы сатка коюптур. Ошондо мынакей назар салсаңыздар, мына ушул Ооба, кошулат бар. Дарбазадан киргенде мына ушул тарабы. Мына бул фундаменттин бүткөн жеринен бул тарабы сатылат тугандар. Так, үй жайгашыптыр. Бул жакта мынакей көрүп турасыздар. Атайын ушул отун кое турган, башка складка турган атайын навес куруп коюптур. Бул жагында мынакей атайын складтар бар, тапчандар коюлган. Мына эмне дарактар? Бул дарактар курма. Курма. Курма дарак аябай көп салат. Жакшы түшүн берет? Жакшы түшүн берет, жылың эле. Жакшы түшүн берет. Демек 3 түп дарак дагы бар. Ооба, жаңгак, 2 курма, анан наракта бии бар, кичинекей. Бии дагы бар, Жүзүмдө айып койгонбуз, бийил. Так, үйүңүздү бир көрөлүчү. Мына бул үйдү убактылуу времянка дейт го, ушундай кылып салгансызбы? Ооба, ошондой болгон. Ушундай кылып салгансыз, Салынган, жашаганга айлык. Бул жагы дагы чоң экен. Бул жакта дагы фундамент коюп коюпсуз. Бул жерге дагы үй салууну пландаштыргансыз. 3/5 кылып койгонбуз, иншалла. 3/5 кылып койгонсуз. Жакшы. Так, үйүңүздү бир кирип көрөлүчү. Мол үй, урматтуу көрүүчүлөр, сатылат, кошулуп берилет. Бул үй ушул жана айткан 4 сотук огороддун ичинде жайгашкан. Үйгө киргенде мына жерде кичинекей прикошка, бул жерде мынакей топка кылыптыр. Отопление барбы? Бар. Свет менен көмүр менен иштейт. Ток менен дагы, көмүр менен да иштей турган отопленияны топкасы ушул жер экен, Жакшы, мынакей. Бисмиллахиррахманиррахим. Үйгө кирип көрөлү. Охо, чакан гана мынакей. Көрдүңүздөр. Бул жагын атайын кухня түрүндө пайдаланат, ал бул жагында мынакей тамактанып турганга атайын ыңгайлуу экен. Мына отопление дагы жакшынакай кылып салган. Бул жакта мынакей занавеска тутуп койду. Занавесканын ары кире турмаса кичинекей бир чакан гана кичинекей бир спальный орноштуруп коюптур. Атайын ушундай эс алганга ылайыктуу чакан гана кичинекей бөлмө. Так, айтсаңыз, мынау залды көрөлү, мынау чоң залдычы. Канча метр чыгат эми бул? Канчага канча? Бул залдын турасы
6,5 метр, 7 метрге жетет. Ени 3,10. Туурасы 6,5 метр, ени 3,10 болот. 3,10 болот, ооба. 3,10, 6,5-га 3,10 экен, а? Узун туурасы ушундай. 6,5-га 3,10 экен. Так, потолокту жакшынакай жасапсыз. Так, жакшы. Евро ремонт кылган. 6,5-га 3,10 экен. Ал эми мындан түз келгенде мынакей дагы бир бөлмөсү. Бул канчага чыгат? Бул 3,5-га 4,80. 3,5-га 4,80. Но гарнитурду өзүңүз жасаткансызбы? Ооба, жасатканбыз. Бул калат, ушундай. Калат, ооба. Кала турган кылып жасаткансыз, а? Кала турган. Жакшы. Деп койчу деле ошондой. Евро ремонту жакшынакай кылгансыз. Үй жылуу, отопление сонун иштейт. Сонун. Бүт бар. Айнектерди чоң-чоң кылып койгонсуз, а? Чоң. Обойлорду коюптур мынакей. Люстраны койгон, потолокту жакшынакай кылып жасаган мына. Даяр, жашаганга ылайыктуу, сонун чакан гана үй. Ушул үйдү сактабыз тугандар. Так, бул жагы эмне болот? Бул жак ошол сырттан көргөн магазиниңиздардын ич жагынан ход бар. Мурда болчу, ушул жерде биз кирип чыгып Магазинге кире турган ички ход бул, а? Ички ход. Жакшы, азыр магазинде сизерге урматтуу көрүүчүлөр сыртынан дагы бир сыйра көрсөтүп берем, албетте. Так, биз анда сыртка чыгайлы. Үйдү көрдүңүздөр. Так. Айтсаңыз, бул үйдүн стенасын эмне менен кургансыз? Стенасын эмне болгон? Стена сесмопоез менен курулуп, бетон куюлгандагын, анан ортолору кирпич болгон, кам кирпич. Кам кирпич менен урулган сесмопоез. Сесмопоез куюлган. Мына полный угулга үстүнө бүтүп барган сесмопоезду. бар. Сесмопоез коюлган, а? Ооба. Жакшынакай. Үйдөгү эмелектер кандай? Кошуп бересизби? Ошол установка болгондор калат. Установка болгондор калат. Холодильник ошондор, газ чыга тургандар кетет. Кир машина калат, анан душ калат, ушундай. Ошолор калат. Жакшы. Мына урматтуу очок кана? 3 очок бар. Бул жакта 3 очок. Бул 3 очокта ушуга карайбызбы? Бул жакка калат. Бул жакка калат, очок да бар экен. Могул жерде караң. Бул суу бар, бирөөсү жердин астынан чыгат, могусу таза суу. Бирөөсү таза суу. Винтили жогу суунун астынан чыгат. Бул жактагы. Бул убактылуу жок, чыкпай калган таза суу чыгат. Таза суу чыгат. Сааты менен. Сааты менен чыгат. Ошо Баткенде кандай? Баткен шаарында бир аз ушундай көйгөй бар. Сааты менен таза суу берилип турат. Бул жакта мынакей караңыздар, очоккананы. Бир жакшынакай кылып кафе менен сонун бир ремонт кылып койсо, жакшы кылып турбайбы? Бул толугу менен калат, а? Аз гана эле от жейт, ошол. Самовар бар, 2 чоң казан бар, 80 жана 90 литрлик. Установка болгон казандар. Бардыгы уже тамак пышырып, испытание болгон. Мына, көрөсүздөр. Мында кошуп аласыздар да, ушул очоккананчы урматтуу көрүүчүлөр, ала тургандар жакшы көңүл бурсаңдар болот. Эми самовар бүт бар. Бул атайын аз гана отту эконом кыла турган, оттун эконом кыла турган кылып, атайын ушундай маани берип, көңүл буруп, жакшынакай кылып жасаткан. Так, айтсаңыз, коммуналдык услуга кандай бул жерде? Сууду көрдүк. Канализация кандай? Канализация бар. Ушул жерден канализация центральныйга уланган. Канализация бар, центральныйга уланган. Азыр убактылуу бир ремонт болгон себептен биз үзүп септик казып койгонбуз. Аны кайра кошуп койсо болот. Кошуп койсо болот. Негизи септик да коюп. Септикте кошуп койгонбуз ал жакта. Бул убактылуу казганбыз ошол жерде. Жакшы. Негизи центральный канализация бар. Мына, уктуңуздар, канализация бар, таза суу бар, отопление бар, үй чакан. Мынакей, ушундай алафтар ушул баратасы менен сиздерге калат. Ушул жерден баштап бул тарабы бүт баары мынакей ала турган клиент сиздерге ылайыктуу кылып даярдап коюптур, сатка койгон. Так, айтыңызчы. Мектеп кандай бул жерде? Эми шаардын так ортосунда бул жерде. Мектеп жакын, Жомарт мектеп деле жакын. 600 метр жүрсөңүз Ленин мектеп. 600 метр жүрсө Владимир Ильич Ленин атына орто мектеби. Бул жака оң жака бара турамсак Светогордон Курманжана бурулсак 700 метрде бемет жетет. Жомарт Жокомбаев мектеби, бала бакча кандай? Бала бакча Уудун тушунда, ол где-то 400 метр эле. Жакын. Жакын. Анан Алтын бешикте эле, мечит эле 500 метр. 500 метрде мечит. Жаңы салынган бизде 4-мектеп мектеп бар, ошол мектепте эле мечит менен экөө жанашат. Демек 3 мектепке дагы аралык жакын эле негизи. Мындай басып жөө барса да болот турган, а? 5 минутта жетип калат, 15 минутта. Оорукана болсо жакын. Оорукана 300 метр. 300 метрде оорукана жакын. Анан эң жакшысы свет өчпөйт бизде, такыр эле. Электр энергия өчпөйбү? Центральный биздики өчпөйт. Центральный. Центральный өчпөйт. Жакшы мына. Караңыздар, электр энергия вообще өчпөйт экен. Эми кокус аварийный болуп өчүп калбаса эле, атак мындай жөн электр энергиясы өчпөйт.
Себеби центральный ошо областной борбордук больница уланган. Кошуналар кандай? Кошуналарым өтө сонун жакшы. Кошуналар жакшы. Кошуналарым бар, бул жакта кошунам бар. Эки эле кошунам бар өзү негизи. Экөө тең жакшы. Анан ким Жакшы, ала турган болсо, ошо экөөнүн ортосу болот да. Жакшы. Мына. Кошуналар да жакшы. Маршруттук каттам урматтуу көрүүчүлөр, ушул Исхак Разак көчөсүндө өтө көп маршруткалар каттайт. 103 маршруттук каттам, 101 маршруттук каттам, 103 автобустук каттам, бүт барып. Да, бул жагын бир көрсөтүп беримчи. Мына сыртындагы дүкөнүнө кошуп берели. Бул жер под бизнес болуп жатат азыр, туурабы? Там, мына дүкөн сизге карайбы? Али Мухаммед дүкөнү. Ошо, ушул азык-түлүк дүкөн болчу, мурда иштеткенбиз. Кайерге чейин границасы? Ошол Пурчакка чейин. Бурчка чейин. Наргысы Чаштарач болчу. Эки эшиктен сизге карайт, мына экөө тең, а? Наргысы 3-кө 3,5. Бул жагы болсо 3,5-га 7. 3,5-га 7, наркысы 3-кө 3,5. Чаштарач кылган. Чаштарач кылган мурда. Демек, жакшынакай ремонт кылып туруп, магазин ачып койсо болот турган. Бул жер урматтуу көрүүчүлөр, Баткен шаарынын так ортосунда борборуна жайгашкан жер. Эми бизди эң кызыктырган, сизди эң кызыктырган суроо бул акчасы. Айтың эми, акчасы канча сурайсыз? Акчасыны 4 миллион 300 сурап атабыз. 4 миллион 300 миң сом. Анан Документтер кандай? Жайында? Документтери өзүм атымда. Өткөрүп бересиз. Өзүбүз өткөрөбүз иншалла. Жакшы мына. Документте маселе жок экен. 4 миллион 300 миң сурап жатам дейт. Вариант жолдор бар. Мисалы үчүн автоунаага же болбосо башка шаардан үй болуп калса кандай? Бишкектен үй болуп калса болот. Анан Бишкектен үй болуп калса алмашы жолу бар. Иншалла. Бар, жакшы. Уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, вариант жолдору, алмашуу жолдору дагы бар дейт. Баасыны 4 миллион 300 миң сом сурап жатат. Даяр бизнеске ылайыктуу жерден жайгашкан, мына ушул сиздер көрүп турган 4 соттук огороддо жайгашкан мына үй сатка коюлду. Андыктан урматтуу көрүүчүлөр, экрандагы телефон аркылуу тез арада байланышып, ээси менен сүйлөшүп, кем болот да? Кем түшү беребиз? Түшү бересиз, кемини сурап, канчага ток катер бүтөл жерин жакшылап телефондо өзүңүздөр соодалашып, ушул үйдө алыңыздар. Таксыр бизге уруксат. Үйүңүз жакшы инсанга насип кылсын. Ушул жерде алган инсан бизнес ачып, же болбосо элге кызмат кыла турган жакшынакай үйлөрдүн бири болсун. Мен жинтиктем, урматтуу көрүүчүлөр, тез арада чалыңыздар, байланышыңыздар, сүйлөшүңүздөр, алыңыздар. Көрүшкөнчө.